Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 14 июнь 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген, шаарга караган Кең Сай массивинин кире беришинен сатыла турган, жери тегиз болгон, сатылуучу мына ушул 6 соток жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Жери тегиз экен, туугандар, эч кандай уклону дагы жок. Мен турган жерге келиш үчүн сиздер Кең Сайга Жапалак тараптан же болбосо ДУ тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Ориентирди, туугандар, сиздер Кең Сайдын кире беришинде жайгашкан мына ушул текстиль ишканасын алсаңыздар болот. Сатыла турган жер участок менен ушул текстиль ишканасынын аралыгы ашып кетсе 1-1,5 километр гана чыгат, өтө жакын. Мындайча айтканда, сатылуучу жер участок ишкананын жанында, Кең Сайдын кире беришинде жайгашкан. Келечеги бар жер, туугандар, себеп дегенде бул жер шаарга карайт, шаарга деле жакын, 20-25 мүнөттө Ош шаарына кирип барасыздар. Так, мына жер, туугандар, кудай буюрса, чоң көчө болот экен, мына ылдый тарапка до конца кете турганчы. Анан мына жер дагы бир көчө экен. Ушу эки көчөнүн кесилишинде ушул 6 соток жер участок сатыкка чыкты. Так, азыр мына көчө тарабы 20 метр андай болупчу, бул жагы болсо узуну столбага чейин 30 метр. Казыктары кагылган, эң негизгиси кызыл китеби бар, шаарга карайт. Шаардагы госрегистрден өткөрүп алсаңыздар болот. Кызыл китеби деле бар экен, азыр мага көргөзүп берди. Эми албетте эле, туугандар, госрегистрге барганыңыздарда документи такпы, так эмеспи, ал жерде бүт баардыгы билинет. Документи так болгон болсо, алар деле айтып, анан сиздерге өткөрүп берет, ал жагын билесиздер. Жери тегиз экен, туугандар, эч кандай уклон жок, тегиз экен, туугандар. Анан мына жерде көрүп атасыздарбы, үйлөрдүн саны дагы өтө көп. О, мынанын артында дагы үйлөр бар, бул жакта дагы үйлөр бар, анан мына жакта дагы үйлөр быжырап быжырап толуп толуп кеткен. Келечеги бар, шаарга караган жер, ошол себептен өнүгүп атат. Анан столба бар, туугандар, мэрия орнотуп берген. Свет деле, кудай буюрса, келет. Анан мына жерде үйдү көрүп атасыздарбы, ушул үйдүн нар жагындагы 6 сотуктан эки чекти мен бир ай мурун реклама кылганмын, ал деле 2 күндө сатылып кетиптир, туугандар. Андыктан колдон чыгарбаңыздар, сонун жерде жайгашкан. Так, баасын айтайын эми, туугандар. Мына жерди дагы бир көргөзүп коеюн. Көрүп атасыздарбы, эч кандай уклон жок, туугандар, эки көчөнүн кесилишинде сонун жерде жайгашкан. Так, баасы болсо 700 000 сомго бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, дагы түшүрүп берет экен ээси. Баарыңыздарга ийгилик, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, келиңиздер, саудалашыңыздар. Келечеги бар жерде жайгашкан ушул 6 сотук жер участокты колдон чыгарбаңыздар, туугандар.